Алам радиосунда жаңылыктар. Баткенден салам, кезектеги жаңылыктар түрмөгү менен эфирде аты жөнүм Айжамал Амирова. Алгач жаңылыктардан кыскача түрмөк. Президенттин эл үмүтү эл аралык стипендиясы кимдерге берилет? УКМКнын сүлүктүүдөгү пост боюнча маалымат берди. Баткенде өткөн Көкбөрү боюнча мелдеште Сары Өзөн командасы жеңүүчү болуп 1 миллион сом байге алды. Ушул жана башка жаңылыктар менен алдыда кененирээк тааныштырабыз. Кыргыз Республикасынын президентинин эл үмүтү эл аралык стипендиясын белгилөө Кыргыз Республикасынын жарандарына эл аралык рейтинг боюнча жогорку окуу жайлардын алдыңкы 100 дүйнөлүк рейтингине кирген чет элдик университеттерге билим алууга мүмкүндүк берет. Стипендиялар техникалык, инженердик, экономикалык жана социалдык, гуманитардык даярдоо багыттары боюнча, магистратура жана докторантура программалары боюнча окутууга бөлүнүп берилет. Ар бир өлкөнүн атаандаштыкта жөндөмдүүлүгүн жогорулатуунун негизги факторлорунун бири жогорку квалификациялуу кардарларды даярдоо болуп саналат деп айтылат маалыматта. Белгилей кетсек, 11 майда президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын президентинин эл үмүтү эл аралык стипендиясын уюштуруу жөнүндө жарлыкка кол койгону боюнча басма сөз кызматынын маалымат тараткан. УКМК сүлүктүүдөгү пост боюнча маалымат берди. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Жогорку кеңештин Бүтүн Кыргызстан фракциясынын депутаттары Сүлүктүү шаарында Кальцо транспорттук көзөмөл постуна барганы тууралуу социалдык тармактарга жарыялаган видео боюнча маалымат таратты. Постко барган учурда айдоочулардан бул пост аркылуу өткөнү үчүн акча талап кылынат деген нааразычылыктар жана бул пост мыйзамсыз иштеп жатат деген арыздар түшкөн. Бул боюнча жергиликтүү бийлик органдары Бүтүн Кыргызстан фракциясынын депутаттарынын Баткен облусунун 250дөн ашык адам менен жолугушуусу болуп, бул маселе кайрадан каралып, Бүтүн Кыргызстан фракциясынын депутаттары жана жергиликтүү тургундар эч кандай далилдүү фактыларды келтире алышкан жок деп айтылат маалыматта. Видеодогу аталган посттун кызматкерлерине нааразычылыгын билдирген жаран Кыргыз Республикасынын мыйзамын одоно бузган жарандардын бири экенин ведомостко белгилейт. УКМК бул пост президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн токтомуна ылайык коюлганын билдирет жана Кыргызстандын жарандарын мындай билдирүүлөр менен коомчулукту дүрбөлөңгө салбоого чакырат. Баткенде өткөн Көкбөрү боюнча мелдеште Сары Өзөн командасы жеңүүчү болуп 1 миллион сом байге алды. Кадамжай районунда 9 май улуу жеңиш күнүнө карата өткөн Көкбөрү боюнча республикалык мелдештин жеңүүчүлөрү аныкталды. Бул тууралуу Дене тарбия жана спорт департаментинен билдиришти. Мелдеш 1-9 май күндөрү өттү. 1-лига, жогорку лига жана 40 жаштан жогорку көкбөрүүчүлөрдүн мелдештерине республиканын бардык облустарынан 32 команда катышты. Жалпы байге фонду 3,5 миллион сомду түздү. Жогорку лиганын жыйынтыгы боюнча биринчи орунду Чүй облусунун Сары Өзөн командасы алып 1 миллион сом байге алды. Ал эми экинчи орун Талас облусунун Ынтымак командасы 500 миң сом. Үчүнчү орун Ош облусунун Достук командасы 250 миң сом. Төртүнчү орун Ош шаары Алато 125 миң сом. Бешинчи орун Бакубат Талас командасы 70 миң сом. Алтынчы орун Ысык Көл облусунун Мурас командасы ээлеп 50 миң сом менен сыйланышты. Сиздерди жаңылыктар түрмөгү менен мен Айжамал Амирова тааныштырдым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.